Илим жана зикир. Илим 45. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Илимди үйрөнүп алып, бирок аны жайылтпаган, үйрөтпөгөн киши кенди казып алып, анан аны таратпаган киши сыяктуу». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Илимди үйрөнүп алып, бирок аны жайылтпаган, үйрөтпөгөн киши кенди казып алып, анан аны таратпаган киши сыяктуу». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Илимди үйрөнүп алып, бирок аны жайылтпаган, үйрөтпөгөн киши кенди казып алып, анан аны таратпаган киши сыяктуу». Табарони. Илим жана зикир. Зикир 45. Жабир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким түндөсү ойгонбой калыштан корксо, жатаардан алдын витирди окуп жатсын. Ал эми ким ойгоном деп ишенсе, анда витирди түндүн акыркы бөлүгүндө окусун. Ошол маалда Куран окулганда периштелер катышат. Ал маал жакшы». Жабир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким түндөсү ойгонбой калыштан корксо, жатаардан алдын витирди окуп жатсын. Ал эми ким ойгоном деп ишенсе, анда витирди түндүн акыркы бөлүгүндө окусун. Ошол маалда Куран окулганда периштелер катышат. Ал маал жакшы». Жабир радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ким түндөсү ойгонбой калыштан корксо, жатаардан алдын витирди окуп жатсын. Ал эми ким ойгоном деп ишенсе, анда витирди түндүн акыркы бөлүгүндө окусун. Ошол маалда Куран окулганда периштелер катышат. Ал маал жакшы». Тирмизи.